Ассалому алейкум, достор! Кармаган орозобузду Аллах кабыл кылсын. 11-март, таңкы саат 7. Базар Коргон шаары. Кар вообще сонун жаады, туугандар. Алла баракасын берсин. Быйылкы жылы суу тартыш болбой, эгин тегиндерибиз мол болсун. Ушундай Аллахым баракасын берсин. Көп жерлерде өрүктөр гүлдөп жана башка мөмөлүү дарактар гүлдөп калган болчу. Эми калган дарактарыбыздын мөмөлөрүнө Алла баракасын берсин. Вообще сонун болду, туугандар. Кар азыр дагы эле жаап жатат. Калыңдыгы, кардын калыңдыгы 20 сантиметрден ашыгыраак экен. Мына ушундай.